Жана быйыл 11де бүтүп жатабыз. Сен кайсы окууга тапшырайын деп жатасың? Мына, мен адвокат болоюн деп чечтим. Бул кесип мага аябай эле жагат. Ай, адвокат! Ай, кызы ошондой кесипке ээ болмок беле? Андан көрө окубай эле койсоң. Мисалы, менин ата энем мени окутпайт экен. Кандай гана мен бактылуумун. Менин байкемди гана окутушат экен. Мага акчасы жок окшойт. Макул, окубай эле коеюн. Кийин өзүмдө желанием жок. Сага да советую, окубай эле кой. Ай, окуй бер, ага чоңойгондо жакшы адам болосуң да. Мен баары бир окуйм. Ай, анда өзүң билесиң да. Мен буюрса, албетте, чоң адам болом. Ай, Назик, сен бул жерде эмне кылып жүрөсүң? Гүлнур, мен бул жерде иштеп жатам. Сен 10 жыл айткан сөзүңдө турупсуң да, окубадыңбы? Ооба, мен окуй албадым. Ата энем окутпады. Мен сага айткан сөздөрүм баары да жалган болчу. Мен окугум келген, бирок байкемди гана окутушту. Кел, баарын башынан баштайлык. Мен сага окууңа жардам берем. Чын элеби? Чоң рахмат.